Июль айынын биринчи жекшембиси медицина кызматкерлеринин кесиптик майрамы деп жылда белгиленип келет. Быйылдан мындай иш-чара Талаш шаарындагы балдардын музыкалык мектебинде салтанаттуу түрдө уюштурулуп, ага жалпы облус боюнча медицина кызматкерлери жана калк ден соолугуна көп жылдардан бери кам көрүп, аталган тармакта эмгек сиңирген ардагерлер да чакырылган. Иш-чара Кыргыз Республикасы мамлекеттик гимни менен ачылып, облустук саламаттык сактоо тармагынын координатору Аттукур Шадиев куттуктоо сөзүн сүйлөдү. Андан соң сөз кезеги өкмөттүн Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Дайыр Кеникеевке берилип, ал өз сөзүндө облустун медицина тармагына салымы зор. Бир топ инсандардын аттантап, алардын калк ден соолугуна кам көрүүдө. Облустук медицина тармагынын өнүгүүсүнө кошкон салымдары үзүрлүү. Өрнөктүү эмгектери үчүн арда грамота жана ыраазычылык каттарын ыйгарды. Сиздердин иштериңиздер дүйнөдөгү эң керектүү жана жооптуу иш болуп саналат. Анткени эң башкы баалуулук болгон адам өмүрү үчүн күрөшүү менен адамдарга ишеним, кубаныч жана бакыт тартуулайсыздар. Сиздердин эмгегиңиздер майрам менен дем алыш күндөрүн билбеген бардык күчтү, чексиз айкөлдүктү, сезимталдыкты, боорукерликти, өтө чыдамкайлыкты жана эрдикти талап кылат. Ошондуктан ак халатчан ден соолук сакчыларынын бул майрамы социалдык тармактагы эң өзгөчө майрам десек жаңылышпайбыз. Мүзүралиева Гүлнара Төлөгөновна, согуш жана эмгек ардагерлер ооруканасынын кадрлар бөлүмү. Белгилүү болгондой, өткөн айдан баштап облус калкынын ден соолугуна кам көрүү багытында дарыгерлерден куралган ден соолук кербени уюштурулуп, аны каржылоо үчүн Кыргызстан социал демократтар партиясы өз мойнуна алган. Бул багытта ден соолук кербенине салым кошкон облустун аймактарындагы бир топ дарыгерлерге Жогорку Кеңештин депутаты Абдыманов Кутушев ыраазычылыгын билдирди. Аны менен катар аталган кызматкерлерге ардак грамоталарды да тапшырды. Бүгүн Талас жеринде областтын медицина кызматкерлерин кепсиздик майрамы менен куттуктоо аземи жүрүп жатат. Бардык Кыргызстан аймактарында эле. Бул жерде жакында башталган ден соолук кербени өзү өтүп аткан мезгил бүгүнкү күндө Кара Буура районунда жүрүп атат. Бул ден соолук кербени областтагы медицина кызматкерлеринин эмгеги менен жана социал демократиялык партиянын активисттеринин уюштуруу жана каржылоо жардамы менен жүрүп атат. Эбе эффективдүү жүрүп атат экен. Көп жүздөгөн, миңдеген адамдар өтөт экен бул ден соолук кербенинен. Ыраазычылык билдирем медицина кызматкерлеринин ушундай эмгегинечи. Талас облусунун Манас райондук аймактык ооруканасында 55 жыл дарыгерлик кызматты өтөп, учурда 80 жашка толгонуна карабай дал эле кесибин улап келе жаткан Пайзилла Амираев медицина тармагына эмгек сиңирген дарыгер төш белгисин 80-чи жылдар эле алган. Учурда персоналдык пенсияда жана райондук ооруканада нарколог психиатр кызматын аркалап келет. Анын айтымында учурунда райондо дарыгерлердин саны кескин кыскарып кеткендиктен хирург кесибинен баштап калган бардык тармактарда эмгектенген. Мен Кыргыз мамлекеттик медициналык институтун 1960 жылы аяктадым. Ошо аяктаган жылдан баштап Манас участковый больницасынын главный врач болуп келдим. Ал жерде 12 жыл иштедим. Больница тургуздум. Ал убакта больница жок, баракта болчу. Анан 60 жылдан 72 жылга чейин 72 жылы Покровка участковый больницасына главный врач болуп которулдум. Анан 92 жылы бирөөлөрдүн эмеси менен тапшырып бердик. Ушундай болуп калган учур болгон. Тапшырып бердим. Ошондон кийин психиатр, нарколог болуп райондо иштеп келатам. Жалпы стажым ошо 60 жылдан мына 55 жыл толду. Аталган салтанатта мындан тышкары бир топ медицина кызматкерлери саламаттык сактоо тармагынын төш белгисине ардак грамоталарына ээ болушту. Мындан тышкары салтанатта музыкалык мектептин жамаат тарабынан дарыгерлерге арналган чакан концерт да тартууланды. Ал эми аталган иш-чаранын кенен чыгарылышы менен Талас көрсөтүүсүнүн эртеңки берүүсүндө тааныша аласыздар. Гүлмайрам Кенжекулова, Чыңгыз Бокошев, Талаш шаары.